Санариптик технологияларды киргизүү казакстандык ишканалардын дүйнөлүк рынактардагы атаандашка жөндөмдүүлүгүн жогорулатууда. Түркестан облусундагы трансформатор заводунда роботташтырылган техника колдонулат. Жалпы наркы 1 миллиард теңгени түзгөн 2 робот данекерлөө жана өнүмдүү жыйноо менен алектенет. Анын натыйжасында чыгаша көлөмү 10% кыскарат жана өндүрүш көлөмү өсөт. Белгилей кетсек, Кеңтоо трансформаторлор заводу өлкөнүн алдыңкы ишканаларынын бири. Завод трансформаторлордон 400 жакын түрүн чыгарат. Анын жарымы жакынкы чет мамлекеттерге экспортолот. Көз карандысыз жылдары биз экспортко чыгара турган өнүмдөрүбүздүн санын көбөйттүк. Мисалы үчүн Монголия, Европа, Чехия, Латвия, Украина, Беларусь, Армения, Азербайджан, Өзбекстан, Кыргызстан, Таджикстан, Ооганстан сыяктуу мамлекеттерге өзүбүздүн чыгарган өнүмдөрүбүздүн 40% экспортко жиберип жатабыз. Бул биздин жамааттын өлкөбүздүн ийгилиги. Жалпы ужумның жетістігі.